Ассалому алейкум баарыңыздарга! «Апамдын тамактары» каналына кош келиңиздер! Бүгүн биздин каналда компот жабуунун эң оңой ыкмасын көрсөтүп беребиз, андыктан биз менен бирге болуңуздар. Алгач банкаларды стерилизовать этип алуу керек. Суунун буусунда 10-15 мүнөт туруу керек. Жууп тазаланып алынган келезди банкага салабыз. Үстүнөн 100 грамм кумшекер салдым. Банканын крышкаларынын үстүнө кайнак суу куябыз. Эми банкага дагы кайнак сууну толтуруп куябыз. Крышкасын жаап коебуз. Эми тасмалдын үстүнө коюп, канчалык бекем жабылганын текшерип алуу керек. Эми банканы көмкөрүп, жылуу жерге бир суткага алып коебуз. Мына, биздин келезден даярдалган компотубуз даяр болду. Сиздер да даярдап көрүңүздөр. Сөзсүз түрдө лайк басыңыздар, пикир калтырыңыздар. Ошондой эле каналыбызда жаңы болсоңуздар, подписаться кнопкасын басып, коңгурочону басып коюуну унутпаңыздар. Кийинки видеолордо амандашканча саламатта калыңыздар.